Саламатсыздарбы! Менин атым Кайымова Толкунай. Мен учурда Фаберлик компаниясында старший директор болуп иштеп келатам жана Кадамжай районунда үй бүлөлүк медицина борборунда ден соолук чыңдоо каанасынын башчысымын. Сиздерге бүгүн бир жакшы сунушум бар. Эмнеге дегенде, биз стресске өтө көп кабыл болобуз. Күнүмдүк жашообузда өтө көп стресстер бар. Эртең менен тургандан баштап, погода жанакындай пасмурный болсо же көп эле ачык болсо, эй, бүгүн күн ысык деп, кандай болбосун, там балдарыбыздын артынан же жумушта, же күнүмдүк тиричиликте, же акчанын жетишпестиги, же карыз, же болбосо кредит жана башка көптөгөн бизде негативный, баягынакай сырттан бизге таасир берүүчү стресстер бар да. Биз ага негативдүү эмоция бизде пайда болот, себеби биз бир аракет кылабыз, эки аракет кылабыз, и уже барып барып биз уже негативдүү эмоцияга түшүп калабыз. Ал бизди эмнеге алып келет? Бизди ошол негативдүү эмоция депрессияга алып келиши мүмкүн. Көпкө чейин жүрө берген болсокчу, стресстин аркасынан көпкө чейин баягындай организмде өзгөрүүлөр болот, негативдүү, конечно, ар кандай оорулар пайда болот. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, баардык дарыгерлер айтып жүрөбүз сиздерге, что 90%тен ашык оорулардын себеби бул нервти эме кылыш керек, нервти аяш керек да. Эгер көп сыгылып, көп нервничать эткен болсо, анда оорулар пайда болот да. Бул кандай биокошулма? Өтө мындай сонун биокошулма бар. Бунун составында глицин, В витаминдин группасы жана башка, мелисса жана башка керектүү өсүмдүк типтеги кошулмалар бар. Мына, аты Но Стресс. Но Стресс, бул өтө сонун. Бунун 60 ичинде таблетка бар. Бул 60 таблетканын ичинде сөзсүз баягы составына баягындай эме болот. Мен сиздерге азыр көрсөтүп кетейин кандай таблеткалар экенин. Мына, таблеткаларын да көрсөңүздөр болот. Мына, мындай, мына, чөптүн эмесиндей болуп турат. Мына, көрсөңүздөр, мына, сонун болуп, составында бул прям көрүнүп турат, что бул лекарственный эмес, а именно чөптөн жасалган препарат. Бул био кошулма, биодобавка. Даже буну био кошулма эмес, бул күнүмдүк деле жашообузда негизи дайыма ичип жүрсөк, сонун болот. И сиздерге дагы бир сонун эмесин айтып берсем болот. Бул Но Стрессти мен күндө ичип жүрүп, көңүлүңүздөр ачык жүрөт. Не просто стресске туруштук берет, но еще көңүлүңүздөр ачык болуп, баардык нерсени мындай тегиз кабыл алып, жакшынан мындай өзүңүздөр сезип, көңүлүңүздөр ачык болуп жүрөсүздөр. Эгерде сиздер ушул био кошулма жөнүндө дагы кеңири маалымат алгыңыздар келсе же ушул алгыңыздар келсе, бул өтө сонун скидка менен болуп жатат азыр. Мага личкама жазсаңыздар же болбосо WhatsApp номерин таштап коем сиздерге, ошого кайрылсаңыздар, мен сиздерге дагы кеңири маалымат берем. Баарыңыздарга эртеңки айт майрамы менен куттуктаймын баарыңыздарды. И баарыңыздарга мен каалаймын ден соолук жана ишиңиздерге ийгилик. Эч кандай стресске кабыл болбостон, дайыма көңүлүңүздөр ачык жүрсүн. Ийгилик баарыңыздарга!